Шариятта бина курганда биринчиден максат болуш керек, экинчиси зарылчылыкка жараша. Ушул эки нерсенин негизинде бирдекени курса болот. Үй курасыңбы, хан сарайбы, жашаганга үйбү, эмне болсун, ушул эки нерсе: биринчи максат туура болуш керек, экинчиси зарылчылыкка жараша. Мисалы, биз деле бүгүн куруп атат адамдар, өзү эки эле адам жашайт, 10 бөлмө, 10 болсо мейли, 30, 40, 50, 100 бөлмөгө чейин бөлмөсү бар адамдар бар экен. Аны баягы тазалаган адамдар бир айда бир тазалап чыгат. Бунун зарылчылыгы жок. Шариятта үй курса болот дейт, балдар, үй курба дебейт шариятыбыз. Адам баласы жаанда калбасын, карда үшүп калбасын, күндө ысык өтүп кетпесин, ушул үй, ушуну үй дейт шариятта. Балким, уламалар, Маулана Ашраф Али Танави рахматулла алей үй куруунун, балдар, үч төрт себебин айтат, үч төрт түрүн айтат. Үчүнөүн жайыз дейт, бирөөсүн нажайыз дейт. Биринчи рихайш, экинчи асайиш, үчүнчүсү арайиш, төртүнчүсү намайиш. Шейх ушинтип бөлүп койгон. Ушул төрт нерсени азыр мен айтып берем силерге. Ушунун негизинде үчөөсү жайыз дейт, төртүнчүсү нажайыз дейт. Рихайиш дегени адам жашай турган үй. Ар бир адамга өзүнүн зарылчылыгына жараша үй керек. Мисалы, бир адам ата энеси менен өзү гана турат, бала чакасы менен, кичинекей эле үй бүлө, ага кичинекей эле үй берилет: үч бөлмө, төрт бөлмө, ашып кетсе беш бөлмө менен. Экинчи бир адам бала чакасы көп, туугандары көп, 10 баласы бар, ата энеси бар, баардыгы бар, ага чоңураак үй керек. Алмайбы, чоңураак үй салсын, 10 бөлмөлүү, ал да жайыз. Рихайиш деген адам баласы өзүнө жараша, шартына жараша үйдү курганда айтылат. Экинчиси, шейх айтат, асайиш дейт. Асайиш дегени өзүңө жеңилдик кылуу. Өзүңө жеңилдик кылуу. Өзүңө жеңилдик кылыш үчүн үйүн эмне кылдың? План кылдың: биягын мындай кылам, биягын мындай кылам, биягынан чыгам, биягынан түшөм, бу жерде даараткана, бу жерде душ, бу жерде кухня деп. Бул дагы жайыз. Өзүңө жараша түздүң план кылып, бул дагы жайыз. Үчүнчүсү арайиш. Арайиш дегени аны бир аз кооздоп койдуң. Биринчи курган үйүң жөнөкөй үй болду, шыбап койгонсуң, саман менен шыбап койгонсуң, шыбак үй. Анан ону актап койсоң болот, сырдап койсоң болот, туурабы? Сырдасаң да болот, актасаң да болот, шарият уруксат берет. И кааласаң, азыркы заман менен евроремонт, евроремонт кылдың, бул дагы боло берет. Буну арайиш дейт. Өзүңө жараша кылдың, ошол шартка жараша, заманга жараша үй курдуң, буга да уруксат берет шарият. Үчүнчүсү. Төртүнчүсү намайиш дейт. Бирөөгө көрсөтүш үчүн, рыя үчүн үй салдың, бул нажайыз. О, паланчынын үйү мындай экен, кафели мынчалык доллар экен, мунусу мынча экен, дубалы мынча экен, килеми мынча экен, полу мынча экен деп элдер айтсын деп эл үчүн курган болсо, бул нажайыз. Бул нажайыз, бул рыя болуп эсептелет. Ошон үчүн үй курганда дагы шариятта биринчи, экинчи, үчүнчү, үч баскычты мейли дейт, төртүнчүсүгө уруксат бербейт. Биринчиси зарылчылыкка жараша жөнөкөй үй салдың. Экинчиси өзүңө жараша дагы шарт түздүң бир аз, бул дагы уруксат берилет. Үчүнчүсү бир аз өзүңө шарт түзөйүн деп чырайлуу да кылып койдуң, жакшы келгенде рахат алайын деп шарт түздүң, бул дагы жайыз. Бирок төртүнчүсү нажайыз. Бул эл үчүн салдың, өзүң үчүн эмес. Эл мени айтсын, айылда менин үйүм мактасын элдер деп, шаарда менин үйүмдү элдер мактасын деп, эл көрсүн деп, паланчынын үйү мындай экен, мен андан жакшыраак үй салам деп салган болсо, бул нажайыз үй.